Саламатсыңарбы балдар? Силер үчүн 6-класстар үчүн биология сабагы даярдаган мугалими Барскон айылындагы Ишмамбет Кендирбаев атындагы жалпы орто билим берүү мектебинин биология мугалими Сатыбалдиева Наргиза Телековна. Силерге сабактын баштаардан мурда мындай суроо менен кайрылгым келип турат. Өсүмдүктөрдү кандай топторго бөлөбүз? Өсүмдүктөрдү бадалдарга, дарактарга жана чөптөргө бөлүп келгенбиз. Мындан ары өсүмдүктөрдү дагы башка белгилерине карап, маданий өсүмдүктөр жана жапайы өсүмдүктөр деп бөлөт экенбиз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы эми маданий өсүмдүктөр. Маданий өсүмдүк деген эмне? Маданий өсүмдүктөр адам баласынын кийлигишүүсүнүн натыйжасында өстүрүлгөн өсүмдүктөр маданий өсүмдүктөр деп аталат. Айыл чарба жана азык алуу үчүн өстүрөт экенбиз маданий өсүмдүктөрдү. Сабагыбыздын максаты маданий өсүмдүктөрдүн келип чыгышы жана алардын географиясын, адам жана жаратылыш үчүн маанисин үйрөнөт экенбиз балдар. Жапайы өсүмдүктөр. Жапайы өсүмдүктөр деген эми адам баласынын кийлигишүүсүз эле талааларда, суунун боюнда, кургакчыл аймакта өсө турган өсүмдүктөр. Булардын дагы бадал дагы, дарак дагы, чөп дагы бола алышат. Илгерки өсүмдүктөрдүн баардыгы жапайы болгон, адам баласы анын тамырын, сабагын, мөмөсүн азык катарында пайдаланган. Ошонун негизинде алгачкы дыйканчылык өнүккөн. Мына ошонун натыйжасында маданий өсүмдүктөр келип чыгышкан. Аң улаганы чыкканда, мергенчиликке чыкканда, азык заттар издеп жүргөндө, бир нече уруктарды, же мөмөлөрдү, же тамырларын таап келишкен дагы, ошону азык катары пайдаланып көрүшкөн. Мына ошентип адам баласынын эволюцияда акыл эси өөрчүп, маданий өсүмдүктөрдү өстүрүп баштагандагы, ошонун негизинде маданий өсүмдүктөр келип чыккан. Маданий өсүмдүктөргө эми көрүп тургандай бир нече көптөгөн түрү бар. Булардын дагы бадал, чөп, дарак, бир жылдык жана көп жылдык деген түрлөрү бар экен. Маданий өсүмдүктөрдү биз төмөндөгүдөй топторго бөлүп алат экенбиз. Дан өсүмдүктөрү, мөмө жемиштер, жашылча өсүмдүктөрү, кооздук үчүн өстүрүлгөн өсүмдүктөр жана чарба өсүмдүктөрү деп. Эми дан өсүмдүктөрүнө кирет экен. Булар буудай, сулуу, арпа, жүгөрү. Булардан аты айтып тургандай эле дан өсүмдүктөрүнөн биз негизги болгон азык заттарды, нанды алат экенбиз. Мөмө жемиш өсүмдүктөрү. Мөмө жемиш өсүмдүктөрүнөн булардын дагы бадалдары бар, дарагы бар, анан чөп өсүмдүгү бар. Көрүп тургандай өрүк, карагат жана бүлдүркөндү көрүп турасыңар. Өрүк дарак өсүмдүгү, ал эми карагат бадал өсүмдүгүнө кирет, ал эми бүлдүркөн бул чөп өсүмдүгүнө кирет экен. Жашылча өсүмдүктөрү. Жашылча өсүмдүктөрү бул кайда өстүрүлөт? Коробузда, бакчабызда өстүрүлө турган өсүмдүктөр. Алардан негизги азык заттардын баардыгын ала алат экенбиз. Башкача айтканда витаминдерди дагы алат экенбиз. Помидор, бадыраң, пияз, сабиз, кызылча деги бир нече түрлөрү бар. Окуп үйрөнүшү оңой болуш үчүн мен көрүп жүргөн эле өсүмдүктөрдү мисал катарында көрсөтүп кеттим. Кооздук үчүн өстүрүлө турган өсүмдүктөр, булардын дагы бир нече миңдеген түрлөрү бар. Адатта силерге ыңгайлуу болуш үчүн мен 3 гана түрүн көрсөтүп кеттим. Роза, лилиялар жана пион. Чарба өсүмдүктөрү. Чарба өсүмдүктөрүнөн биз кездемелерди жана жиптерди алат экенбиз. Леон деген өсүмдүгүбүз бар.
Мына мындан бир нече кездемелердин түрүн алат экенбиз. Ал эми пахта өсүмдүгү. Мындан дагы бир нече кийимдерди жана полотенца, шейшептерди даярдаса боло турган өсүмдүктөр. Эми мындай силерге суроо берейин деп турам. Булар алма жапайы өсүмдүккө киреби же маданий өсүмдүккө киреби? Алма маданий дагы түрлөрү бар экен, ал эми жапайы дагы түрлөрү бар экен. Демек жообубуз маданий дагы жапайы дагы түрлөрү бар болот экен. Маданий түрдө өстүрүлгөндөр адамдардын кийлигишүүсүнүн натыйжасында өсүп, мөмөлөрү чоң, ширелүү, даамдуу мөмөлөрдү берет экен. Ал эми жапайы алма болсо, мөмөлөрү кичинекей көрүп тургандай, анан даамдуулугу анчалык болбойт экен. Маданий өсүмдүктөрдүн географиясы изилдеген бул Николай Иванович Вавилов болгон. Ал маданий өсүмдүктөрдүн келип чыгышын 6 борборго бөлүп чыккандагы. Биринчи борборубуз Түштүк Азия борбору. Мында күрүч, кант тростнигинин мекени. Чыгыш Азия борборунда соя, мөмө жемиштердин мекени. Түштүк Азия борбору үчүнчү буудай, кара буудай мекени. Ортоңку деңиз борборунда массина, беделердин мекени. Массина деген дарак бул бизде өстүрүлбөйт Кыргызстандын аймагында. Башка ысык тропиктик өлкөлөрдө өсө турган дарак болуп саналат. Абиссиния борбору бул дагы ысык борбор деп аталат. Банан, нут, арпанын мекени. Банан бизде өспөй тургандыгын билебиз. Булар ысык жерлерде өсө турган өсүмдүктөр. Борбордук Америкалык борбор бул жүгөрүнүн мекени болуп саналат экен. Балдар эми ортобузда көпүрө болуш үчүн, же болбосо кийинки темагын ортосундагы көпүрө түзүп алыш үчүн силерге үйгө тапшырма берем. Окуу китебиңердеги маданий өсүмдүктөрдүн биргелештиктери жазылган бөлүгүн окуп, 53 параграфтын, анан окуу китебиңердеги материалдардын таянып, төмөндөгү бензин диаграммасын толтурасыңар. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Сабагыбыз аягына чыкты.